Салыштырмалуу жакшы, арзан баада ушул үй сатылат. Бул жерде эки этаж үй, анын жана дагы бир чоң особняк салсаңыздар деле батчудай жери, төрт тарабынан забор, дарбазаларына чейин орнотулуп, центральный канализация, природный газ бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Баасы 135 000 доллар, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт туугандар. Сатылуучу үй Тынчтык конушунда жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Новопавловка, центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Луговая көчө кесиштен түз эле барсаңыздар, Тынчтык конушу, Жеңиш көчөсүндө жайгашкан. Бул үч дүкөнгө ориентир алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы. Дарек Тынчтык конушу, Жеңиш көчөсү, 8-даректе жайгашкан. Участогунун аянты, туугандар, 4-7 сотух, 5 сотукка жакын. Караңыздар, көчө тарабы эң эле батыш чек ара могу жерден башталып, калитка, бийик забор, тетиги дарбаза. Чыгыш чек арасы болсо, мынакей могу колоннага чейин болуп калат, туугандар. Көчө тарабы да, мына караңыздар, эме экен, узун экен. Ары жагы да ушундай узун жана төрүндө, караңыздар, чоң эки этаж үй. Каалаган киши участоктун көчө тарабы узун болгонуна байланыштуу участоктун жарымына бөлсөңүздөр да, бул жагына дагы бир ушундай чоң үй салганга деле болот экен. Азыр короосун да көргөзөм. Караңыздар, канализация, центральный природный газ бар, электр энергиясы, суулары полный бар. Тетиги центральный автобус жүргөн көчөдөн кирсеңиздер эле, оң тараптагы жолдун өйдө тарабындагы, туугандар, төртүнчү участокто бул үйүбүз жайгашкан. Мектеп, бала бакчалар бар, туугандар. И эки үч көчө өйдө жакта эле Профсоюзный чоң көчөнүн уланысы дагы жакын аралыкта салынуу планы бар экен. Центральный канализация полный, трубалары кошулуп, акчалары төлөнүп тур, туугандар. Короосуна киребиз. Бул жерде мынакей ушундай үйү. Террасасына ичине кирип көрдүк, туугандар, сонун болуп короолору, район көрүнөт экен. Терраса алды тарабы, үйдүн батыш тарабынан да заборго чейин аралыктар тышталган. Үйдүн размери болсо 12ге 7 экен, туугандар. Көрүп тургансыздар, мынакей эки этаж, сырткы тараптан жылууланган. Анан бул жагын караңыздар, мына бул үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Газдар полный киргизилген, газовый котел. Бул жагы болсо, караңыздар, дагы ушунча бош жер. Жана айткандай, могу орто ченен участокду бөлүп туруп, дагы бир ушундай үйдү салып туруп, бир жакын досуңуз экөөңүздөр бөлүп сатып алсаңыздар деле болчудай көрүнөт, туугандар. Караңыздар, чек аралар деле мына байкалып турат. Төрт бурчтуу туура формадагы участокто жайгашкан. Бул чоң дарбазадан кирсеңиздер, бул жакта машина койгонго жайы мынакей, туугандар. Эгер жалгыз эле өзүңүз болуп алчу болсоңуздар, кенен жер жемиш, кошумча курулуштар участокко батчудай көрүнөт. Эми сиздерге ички тарабын көргөзөйүн. Алды тарабына киргенде бул террасасы ушундай кафель, бул жакта негизги кирүүчү эшик, кызыл китеп, керектүү документтер полный бар, туугандар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, эч кандай ортомчу жок. Мынакей, бул үйүбүздүн кире бериш прихожкасы. Андан ары бери карай жүрөбүз. Бул жерде кухня, туугандар. Бул жактардан пластик терезелер, отоплениянын материялары жаңы, мынакей, али пакети сыйрыла элек кухонный мебель. Андан ары бери карай жүрсөк, бул жерде гардеробдун жайы, бул жагында болсо общий санузел. Бул жерде ушундай чоң зал жайгашкан, чыгыш тараптан, түштүк тараптан терезелер. Мынакей, бул жагында ТВ зонасы, бул жакта экинчи этажга кеткен тепкичтери. Чыксаңыздар, ушундай кенен коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз. Чыкканда эле бул эшиктен тааныштырып баштасак, бул жер бир балдар бөлмөсү окшойт, чыгыш тараптан, түштүк тараптан терезелери. Андан кийинки бөлмө дагы бир ушундай спальный бөлмө. Үй негизинен жылуу экен, туугандар. Бул жагында дагы бир спальный бөлмө, чыгыш тараптан, түндүк тараптан терезелери. Мага бул үйдүн, туугандар, террасасы жакты. Караңыздар, полный моундай панорамный терезе, район сонун болуп көрүнүп турат. Ушуналар отоплениянын батареяларына чейин полный орнотулган. Бул үйдүн мынакей түштүк тарабынан көрүнүшү, кошунага чейин кенен аралык. И бул жерде отоплениянын котелу, көмүр менен жылыткан котел жана газ менен тең, экөө менен тең үйдү жылытсаңыздар болот. Бул үйдүн баасы, туугандар, 135 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 25 44 65, 0700 25 44 65. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар.